Ошо барсак, ошо танк өтө албай турган экен. Биз экинчи эшелондобуз. Биринчи эшелон кууп кетти немисти, биз аркасынан бир кетип баратабыз да. Барсак, танкалар өтө албай турган экен. Танканы өткөзүш, переправа кылыш керек да. Ушу бир генерал келди: «Тащи труп», — деди, «труп», — деди, «өлүктөр ташыгыла», — деди. Эле бир полковник жүгүрүп барып: «Товарищ генерал, свои, чужие тащи», — деди. Анан өлүктөр менен көпүрө салдык. Бул болгон гап да бул. Ошо менен анан баягынын үстүнөн танканы өткөрдүк. Ошону кеттик. Фронтко баргандан бир 300-400 километр жерге барып, немис оборона кылып алган экен. Ошол жерде турсак, бала снаряд, оокат анан шопурлар барат да. Ошол көпүрө иштеп атат деп коюшат. Адамдын өлүгүнөн көпүрө көргөнбүз да. Анан ошентип Гомель деген шаардан уруп отуруп, Белоруссияны бошоттук. Белоруссиядан кийин Польшаны бошоттук. Польшанын Варшава деген шаарыны 17-январь күнү алдык. Ошо «За освобождение Варшавы» деген медалым бар. Ошо менен кеттик. Анан эки үч операцияга катнаштык дегендей. Сталин берген, Сталиндин резервиндеги армия экен биздин армиябыз. Генералыбыз ушу менен биз вагон куруп Белоруссияга, Белоруссиядан Польшаны алып, Польшадан анан Висла дарыясынан кечип өттүк. Одер дарыясына барып такалдык да. Одер дарыясына барганда муз, 1 метрге жакын муздай деген Одер дарыясы. Бул 70 километр Берлинден бери жакта да. Баягы снаряд оюп кирип кеткен жерден суу чыгып кеткен да. Тизе бою суу кечип өттүк муздун үстү менен. Ошондо «Подковообразный оборона» деп кыйкырды орустар. Подковообразный, такага окшогон оборона экен да. Глубинасы 18 километр, мындайгы 3 километр. Шу жер маерде биздикилер. Шунун ичинде экен да. Ошентип анан Берлинден бир 60, 70 километр жерде бир жакта туруп калдык. Туруп, анан бизди хаммамга салып, үстү башыбызды өзгөрттү. Эмне дейсиң, биз Берлинге киребиз деп, биздин армияны. Ошо бешинчи ударный армия Берлинди алгандыгы үчүн менин командующим генерал армия Берзарин деген адам комендант город, первый комендант город Берлин болуп дайындалды. Ошо киши комендант болуп дайындалгандан кийин анан Сталин чакырып айтыптыр: «Немисче билгендерди, жогорку билимдүүлөрдү, орден медаль алгандарды, коммунисттерди, комсомолецтерди алып калып, комендатура уюштургун», — дептир. «Комендатура уюштуруп, немистерди тартипке чакырасыңар», — дептир. «Саат 7ге дейин немиске оокат беребиз. Мына кварталдын башыга походный кухняны коюп коет, кашаны кайнатып коет, эки кесимден нан менен бир солдат отургузуп коет. Немистер анан кечеги форма, кечеги бизге оокатканам гражданский болуп, касасын көтөрүп келе берди да. Бир айдан артык оокат бердик немистерге биз. Эки кесим нан берет, бир черпек оокат берет, ушу менен кете берет. Эми алар оокат жедирип алып, анан баягы бузулган үйлөрдүн кыштарын тазалатып, көчөлөрдү тазалатып, өздөрү иштете өздөрү. Аз гана күн өткөндөн кийин бургомистр деп дайындалды. Немистер өздөрүнөн, полиция деп өздөрүнөн чыгардык. Анан оккупационный деньги деп, бир жагы ак кагаз, бир жагы немис тилде пул чыгардык, магазин чыгарып бердик. Бир ай бактык. Бир айдан кийин анан өздөрүгө власть өткөзүп берип, комендатура башкарып калдык. Мен Берлинде 9 ай жүрдүм комендатурада. Рейхстаг деген здание бир 60 метр узунага, күн чыгышка караган айваны бар. Тогузда моундай немеден болгон үстүнү бар. Онун үстүндө аттуу аскер немеси менен, найзасы менен турган айкал бар. Күн чыгышка, Берлиндеги гап да. Биягында неме бар? Рейхстаг дегенибиз зданиянын үстүндө боз үйгө окшогон куполу бар, биягынан чыгат, шартысы бар, биягынан чыгат, шартысы бар. Ушу 3-4 күн учтурма кылды. Жуковдун буйругу менен ошо чыкканын атып ыргыта берди. Төртүнчү этаждан түшүп кеткен адам сол калабы. Өлгөнү эм өлө берди, тирилги эм өлө берди. Анан кийин уничтожить снайперский огневой точка деп буйрук берди. Немистин снайперлерин жоготкондон кийин анан чыгып, баягы Кантария деген грузин менен Егоров деген орус немистин байрагын буту менен жыгатып, орустун байрагын, туусун тикти. Ошондо бир майданга чыгып калган экенмин. Ошол майдандын атын эсимде жүрөт. Шарлоттен Плац деген площадь. Чоң майдан да. Ортосунда бир столбасы бар, 100 метр. Ошол 100 метрден весь площадьты жаратат экен немистер. 500гө жакын лампочка асат экен тебеде. 100 метрден. Ошол жерге чыккандан кийин 2-майда эле болуп калды. Согуш бүттү деди. Телпектерди ыргытып, кыйкырып, кучакташып алып, тирик калдык деп өбүшүп, жытташып, ыйлашып, бири бири менен биз, солдаттар. Колубузда курал менен асманга карап партылдатып, салют берип калбайбызбы? Салют бергенден кийин баягы салют мага чыгып кеткен ок кайра келген, эч ким эсеге келбейт. Баш көзүбүзгө тийип, жарып, сыгып дегенде, бүрчөктөргө тыгылып, дебеленип, кабыргасы сынып, буту сынып солдаттар. Ошентип салют кылып, 2-май күнү Берлиндин салютун күттүк. Энди ошо Рейхстагдын арка жагында Гитлердин эс ала турган паркы бар экен. Живой, тирик гүлдөр өсөт экен. Тууру кеткен жол бар, биринде Бранденбургский воротта барата деген бар, тебесинде үч ат кошкон тачанканын айкалы бар. Бир 40 метр көтөрүлгөн жолдун үстүгө. Ошонун буягы Гитлердин деп саладыган бак экен. Ошо бакты оюп, 300 метр узунасыга үчтө 300 метр. Германия территориясындагы өлгөн солдаттарды алып келип, баягы музыканы ойнотуп алып келип, ошол жерге көмдүк. Ошол жерге баягы пулдагы кызды кармап турган сүрөт бар го. 1 сомдукта. Ошо сүрөттөгү немени памятник кылыштык үчүн Сталин генералдарды чакырыптыр да. Генералдар чакырса, Чуйков дегенге командующий, уян бир фронттун кожоюну, ошол бир хикая айтып бериптир. Ложбинка экен да, мындай чукур экен, чукурда колодец бар экен, суу иче турган. Оягында немис, буягында орус экен. Анан бир жаш баланын ыйлаганы угулгандан кийин генерал Чуйков бир солдатты чакырып, Егоров деген солдатты чакырып, барып алып кел, баланы ыйлап атат дептир. Барса, энеси өлүп калган бала, кыз бала. 3 жашар, 2 жашар, 3 жашар кыз бала экен да. Немистер энди атат, энди атат деп куралын таштап коюп барыптыр да. Барып, анан баягы кызды алып туруп алган, эми атпаптыр немистер. Кызды алып чыгып келгенден кийин ошо памятникти Сталинге Чуйков айтып берет экен. Ложбинкада өлгөн катынын эмип аткан кызын алып чыккан солдатты пулга неме кылып, айкал кылып койду да ошол жерге. Ошентип Берлинде немистерге оокат берип, андан кийин өзүбүз оокат жеп, немистерди иштеттик. Немистерге пул чыгарып бердик, магазин ачып бердик, өздөрүнөн полиция кылып бердик, бургомистр кылып бердик. Бригад деген сөздөн мындай раис деген сөз. Ошентип немистерди саат 7ге дейин олорго оокат берип, 7ден кийин бизге оокат берип, немистерди ташташканда, менин командующим Сталиндин буйругу менен комендант города Берлин болуп дайындалды. Анан айтыптыр: немисче билгенди, орден такканды, коммунистти, комсомолецтерди терип алгын. Алып комендатура уюштургун. Немистерди иштетесиңер. Немистерди тартипке чакырасыңар дептир Сталин. Анан Берзарин деген командующим, генерал армия, эки жолу Герой Советский Союз, орустун сулуу генералы да, али көз алдымдан кетпейт. 16-апрель, 16-июнь күнү, 45-жылы мотоцикл менен Студебекердин кирип кетип өлдү ошо генерал. Өлүгүнө барып, Молодевичий кладбищеге койдурду Сталин. Мындай ажал жеген нерсе. Немистин жаңы мотоциклин минип алып, токтото албасам, өтүп аткан колоннага тайга кирип кетти. Ушинтип менен көм өлүгүн алып, ошентип Германиянын Берлининде 9 ай жүрдүм. Росток Варнамында деген суу станциясы бар экен, ал жерде жүрдүм. Ушундай кылып Шверин деген шаар бар экен, бу жерде жүрдүм. Бад Зусл деген шаар бар экен, бу жерде жүрдүм. Ошентип 3 жыл жүрдүм Германияда. 3 жылга дейин немис тилди сен менен мендей сүйлөшө турган болуп үйрөнүп алдым да. Энди немис экеңиз, ол адам курал жарак бекиткен экен. Комендатурада чайбыз, 10 балага бирте командада кылып, бир кичине кышлакка коюп коет. Ошолордун бир зданиясын элетип. Ошол жерде отургандан переводчик, орустардан переводчиктерди алып келип коет. Баягы жерде алиги ошо айылдагы немистерди тартипке чакырып турабыз. Антип отурсак, бир күн комендатурада отурсак, уягы алаңда бир немис чал кирип келди комендатурага. Кирип келип, аягын буягын карап, коркот экен да ал адам. Анан айтты: «Бир секретный нерсе бар, ушуну айтайын деп келдим», — деди. Переводчик бар, 20-жылда өтүп кеткен орустун бир кызы мугалим экен, немисчени жакшы билет экен, бизге переводчик. Баягы переводчик айткан: «Этекте бир маслоперерабатывающий комбинат бар, сүт алып туруп, майын чыгарат да». Анан комендатурада отурсак, баягы алаңдаган немис келип, манагу зданияны, жолдун бу бетинде үчүнчү үйдүн, зданиянын тагиде 100 бочка 200 килолук сары май бар деди. «Кара, буну, — деди, — башка мамлекетке неме кылам деп, — деди, — бай, — деди, — таштап алып качып кеткен», — деди. Баягынан звонить кылып, уездге звонить кылдык. Ал жерден сапер маперлер келди, текшер кылып, анан мина сийнасы жокпу деп, баягы 1 метр неме кылган экен үйдүн фундаментин. Ошонун эшиги бар экен, тайып кире турган, бошотуп ала турган подвалы бар экен. Ошентип анан 100 бочка сары майды алып, пароходко жүктөп, Россияга айдадык. Биздин комендатурага бир бочкасын берди сары май. Ошентип Германияда 3 жылга дейин немистерди иштеттик. Mein Vater, meine Mutter деп, менин атам, менин энем деп, mein Schwester, mein Großschwester, kleine Schwester, Großvater, Großmutter, чоң эне, чоң ата деген сөздөр да. Ошентип немистерди, ошо немистердин жана баягы подсобный хозяйство деп коебуз, картошка эгилет, пияз эгилет. Ошо немистер өздөрү эгип, өздөрү жыйыштырылат. Анан биз болсо, ушу бизге ошол калктан мушташып турат, жаңжалдашып турат, ажырашып турат, ура ура кылып турабыз. Барып автоматты асманга атып, стоял кыйкыргандай тынчыйт. Ошентип немистерди тартипке чакырып, 3 жыл жүрдүм. 3 жыл төрттө, беште шаарда. 3 жылдын ичинде немисчени үйрөнүп алдым. Ошентип 48-жылы күз айларында келдим да, 42 кетип. Ошентип көргөн билгендерибиз ошолор да. Анын ичинде Польшанын борбору Варшаваны алдык, Берлинди алдык. За взятие Берлин деген, за освобождение Варшава деген медалдарым бар.